Айланайын кыргыз элим, урматтуу мекендештерим, сөзүмдүн аягында сиздерге кайрылып жатам. 1000 жылдан кийин кыргыз көчү өз жолун тапты. Бул жолду табыш үчүн миңдеген аталарыбыз, бабаларыбыз канын, жанын берди. Миңдеген апаларыбыз көз жашын төгүп жатып сокур болду. Кыр бар бекен кыргыз сөөгү жатпаган, сай бар бекен кыргыз каны акпаган? Бир аз күндөн кийин кыргыздар өз ажоосун шайлайт, жаңы президентти шайлайт. Кайрадан башка элдин башчыларына, кайрадан башка элдин байларына алданып кетпейлик. Кайрадан кыргыз ажоосунун башына башкалар кашык менен марш ойнобосун. Кайрадан элдин байлыгы бекер сатылып, жерибиз белек катары берилип, карапайым калк кор болбосун. Алданбагыла акчага, айланайындар, алданбагыла бал сөзгө, алданбагыла алдамчы көзгө. Ар намысыбызды сактайлы, биримдигибизди сактайлы, ата журубузду сактайлы, кыргыз элин сактайлы. Жараткан элибизге ынтымак, жерибизге берекет берсин. Жашасын эгемендүү Кыргызстан!